İş çaştan köp, uakıt jok. Al emi biz jetekçiler menen jerine маектешебиз. Altı bölüm koşumca açıldı mekemede. Evet. 23. yıldan başlayıp demalış günleri daha iş gün bizge. Жалпы республика боюнча 129,766 курсант айдоочу өкүмөткө ээ болду. Техникалык себептерден келе албаган транспорт каражаттар жеринен барып кароодагы мүмкүнчүлүгү каралганда өтпөй калса кайра 10 күн сайын 10 күн сайын кайта даярдан келип тапшырууга мүмкүнчүлүк бар. ЛТР каналында жетекчи менен жеринде программасынын кезектеги чыгарылышы. Амансыздарбы? Бул жолу биз УНА мамлекеттик мекемесине келдик. Себеби бүгүнкү күндө биздин жашоо курмушубузду автоунаасыз элестетүү мүмкүн эмес. Азыркы учурда Кыргызстан боюнча 1,5 миллиондон ашык автоуна бар экендиги айтылат. Болжолдуу түрдө, бирок бул сан жылдан жылга өсүүдө. Ошол себептүү коомчулукта автоунааны каттоо жана айдоочулук күбөлүктөрдү берүүдө бир топ нааразычылыктар, маселелер бар. Ошол себептүү биз УНА мекемесинин ишмердүүлүгү менен тааныштыралы деп келдик. ЛТР каналы сиздин ишмердүүлүгүңүз менен таанышалы деп келип калдык. Рустам мырза, дегенде сиздердин мекеменин былтыркы жыл ичинде аткарган иштерине токтолсок деп атам. Кандай жыйынтыктадыңыздар? Эмне жетишкендиктер болду? Рахмат. Негизи УНА мамлекеттик мекемеси үчүн 2023 жылы мындай көп эле жетишкендиктерди жетиштик деп айтсам болот. Себеби 2023 жылы бул болуп көрбөгөндөй мекемеде транспорт каражаттарынын каттоосу, ошондой эле айдоочулук көлүктү алуу, мындай актуальный тема болуп аткан ошо айдоочулук көлүктү алуу боюнча жетишкендиктер бар. Эми транспорт каражаттарын каттоо боюнча айтсам, башка жылдарга салыштырмалуу 100%дан ашык көп катталды да. Себеби негизги 23 жылы 638,852 транспорт каражаттоо негизги функциясы өттү. Анын ичинде 133,373 транспорт каражаты бул сырттан алынып келген транспорт каражаттары болду. Бул 22 жылга салыштырмалуу 112% көп. 22 жылы 63,000 эле транспорт каражаттары сырткы өлкөдөн бизге алынып келинген. Ошондой эле транспорт каражаттарды ошо каттоо менен бардык иш чаралар мындай ошо менен кошо көбөйөт да. Ошон эле мамлекеттик белгилерди берүү, транспорт каражаттарын каттоо көйлөктөрүн берүү боюнча, кызматкерлердин квалификациялык баягы деңгээлин жогорулатуу боюнча, ошонун артында ушул жарандардын талабы менен же болбосо өзүн өзү башкаруу мамлекеттик органдардын
сунуштамасы менен 23-чү жылы 6 бөлүм кошумча ачылды мекемеде. Бул бөлүм ошо жарандарга баягы убакытты өнөмдөп, баягы жакынырак райондорго ачылып, баягы убакыт өнөмдөгү негизги максат болуп саналат. Республика боюнча. Бул Акталар районуна ачылды, Нарын облусунун ошондо алыскы деп. Андан чыгары Ноокат районунда ачылды. Ош шаарында автораны бар базар. Ошо базардын жанында ачылды. Ташкөмүр шаарында да кошумча бөлүм. Ошондой эле Чүй облусунда Таштөбө айылында ачылды. Жана ошо Туңгучта өзүңүз көргөндөй бул чыгыш бөлүмү ачылды. Эми муну менен кошо токтолуп калып. Бул зарылчылыктан болуп атат. Да, ошо жарандардын ошо кайрылуусу менен ошо келген транспорт каражаттарын баягы эле кезектерди болтурбоо, ошондой эле жарандарга сапаттуу кызмат көрсөтүү максатында. Ошондой иш-чаралар көрүлдү. Анан ошол жыйынтыктын негизинде ошо 23-чү жылдын жыйынтыгы менен республикалык бюджетке 3 миллиард 728 миллион сом өлчөмүндө каражат которулду мекеменин. Мекеме тарабынан. Бөлүмдөр жөнүндө айтып атпайсызбы? Бул көбөйтүлдү да демек э? Негизи жалпысынан канча бөлүм бар? Негизинен республика боюнча бүгүнкү күндө 33 бөлүм секторлор бар. 33 жалпы республика боюнча бөлүм секторлор бар. Эми бүгүнкү күндө дагы ошо 24-чү жылга коюлган пландар бар. Дагы кайсыл региондорго ошо анализ биз өзүбүз да анализ жүргүзүп турабыз. Ошо канча жаран ошо райондо катталган. Ошол жарандардын транспорт каражаттарынын көптүгү, аздыгы, жарандардын кайрылуусу менен ошондой эле автор мектептердин баягы жайгашуусуна ылайык. Ошолорго 24-чү жылга дагы пландар коюлду. Дагы бир ойлоп турабыз, бир 5-6 бөлүм 24-чү жылы Кудай буюрса ачабыз деп. Автоунааларды каттоонун көбөйүшү бул эмнени билдирет? Сиздердин ишмердүүлүктөн көз карандыгы же мындай башка фактор барбы? Эми 23-чү жылы биздин анализ боюнча ошо транспорт каражаттарынын Кыргызстанга келип кетиши бул бирден бир бөлүгү ошо Кыргызстанда транзиттик өлкө катары быйыл пайдаланылышты. Транспорт каражаттары мисалы 133 000 транспорт каражаты ошо сырттан келди дебедимби? Бул 22-чү жылга салыштырмалуу 112% көп да. Былтыр 22-чү жылы 63 эле миң транспорт каражаты сырттан келген. Ошонун баары тең эле баягы кайра катталып өлкө сыртка да чыгып кетип атат да. Бул 41 000 транспорт каражаты өлкөдөн сырткары чыгып кетти. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 300% көп. Себеби былтыр 9 эле миң транспорт каражаты чыгып кеткен. Бул эмнени айтып атат? Бул ошо транспорт каражаттары ошо Кытайдан келеби же дагы үчүнчү өлкөлөрдөн келип Кыргызстанга катталып, баягы таможня баже төлөмдөрүн баарын төлөп бизге катталып, анан башка өлкөлөргө чыгып кетип атат да. Бул дагы бир жечкендик деп айтсак болот. Себеби биздин өлкө катары ошол төлөмдөрүн алып калып атабыз бул жерден. Ошондой эле биздин жарандар автопарк жаңыланып атат бул Кыргызстанда. Себеби мурда 23-чү жылкы транспорт каражаттарынга мындай жаңы заводдон чыккан транспорт каражаттары Кыргызстанда мындай жокко элеси болчу да. Бүгүн биздин рыноктун бир 5% уже жаңыланган транспорт каражаттары уже бул жерде айдалып жүрөт. Сиздин бул кызматка келгениңизге мына 4-чү жыл кетип бараптыр. Эмнени өзгөртө алдыңыз бул жерде? Эмне жасай алдыңыз сиз өзүңүз жеке? Эми бул тармакта өзүм адис катарынан баштап иштеп келгем. Адис болуп кирип, адистен кийин ошо главный специалист деп коюп, башка адис болуп, региондо дагы иштедик, Нарынга барып келдим. Ал жерден дагы баягы жеринен башкача болот кичине. Анан ал жерден дагы кичине тажрыйба алып, анан бул жерге ошо директор кызматка дайындалгандан кийин баягы өзү ичинен болуп жаткан маселени уже көз алдымда элес бар болчу. Эң биринчи келгенде эле ушул талап бул азыр биздин өлкөнүн эң мындай приоритеттүү болуп турган талаптардын бири бул баардык мамлекеттик органдарды санариптештирүү. Ушул санариптештирүүдө жетекчилик курамынан баштап ушул архивтеги кызматкерге чейин ушул эң жөнөкөй делген ушул персоналдык компьютерди мындай колдонуучу базасында билүүсүн талап кылуу да. Ошол эле жанагы компьютерлерди, орг техникаларды, сканерлерди ортодон жогору билүүсү талап. Бул бизге эмнени берет? Бул ушул санариптештирүүнүн артында келген жарандарга убакытты өнөмдөө. Биринчи ошо талаптардын бири ушул персоналдык компьютерди ортодон жогору деңгээлде колдонуусун билүү. Бул бүгүнкү күндө жыйынтыгын берип жатат. Ушул санариптештирүү жаатында дагы баягы ушул мекемеде эмне мындай
мүмкүнчүлүктөр, ошол эле жарандар үчүн мындай жеңилдиктер, жана эле сиз айтып аткан кезек күтүү деген нерселерди азайтууда эмне чараларды колдонуп атасыз? Мен санариптештирүү багытында көп чечкендиктерибиз бар, мына мактанып деле кетчү моменттер бар, себеби негизи санариптештирүү бул ошол келген жарандарды ошо мамлекеттик органга айрылганда эң негизги бул убакыттын үнөмдөөнү приоритет болуп саналат деп эсептейм. Себеби келгенден биздин мекемеге киргенден баштап ошо электрондук кезек негизги бөлүмдөрдүн баарында электрондук кезек орнотулган. Эч кандай бул жерде мындай кезек күтүү же болбосо ошол кассаларга кезекке туруу же болбосо жана айтып кеткен бетинен таануу деген анын ордуна бирөө кол коюп алып койчу, менин ордума кол коюп койчу дегенге толук бөгөт коюлган. Ошол бирден бир санариптешүүнүн бул чоң жетишкендиги. Сиз азыр өзүңүз деле бул жерде отуруп көзөмөлдөп турат экенсиз. Бул жерде отуруп мен толук республиканы көзөмөлдөйм. Эртең мененки жумуш ушундан башталат. Эртең менен 8:30 баардык территориялар ишмердүүлүгүн баштайт. Бул жерде мына кыскача көрсөтүп кетсем болот. Бул жерде баардык республиканын баары санарипке алынган. Мынакей Бишкек шаары боюнча 50 жакын камера бар. Мына ар бир адистин үстүндө мындай камералар коюлган, кандай гана мамиле жүргүзүп отурушат, канча жарандар. Бишкек элеби же региондор? Баардык регион боюнча мынакей бул Кара Баянчасы, андан тышкары мына Нарын регионалдык бөлүмү, мына мисалы бул Ошто канцелярия. Мисалы азыр 150-дөн ашык камера онлайн форматта колдонулат. Мына мисалы бул жерде азыр Ош Балыкчы турат бул жерде. Баардык республиканын онлайн бул жерден атайын бөлүм бар. Алар ар дайым күн сайын мониторинг жүргүзүп, мына Ош шаардык бөлүмү, Ош шаардык бөлүмүндө жарандарды кабыл алып атат. Бул жерде аудио, видео, мына запись да бар. Үндөрүн да угат. Электрондук кезек мынакей көрсөтүп атат. Мынакей канча жаранды кабыл алды дейт бул жерде. 19 кишини кабыл алып атат. Аудио, видео. Баардык республика боюнча мына электрондук кезекти басылды. Кийинки жаран келди. Бул сүрөткө тартуу боюнча. Андан тышкары баардык экзамендер мынакей бул Ош области боюнча экзамендер. Бул жерде курсанттар азыр жок экен. Аларда ал жерде да онлайн форматында баары тең тартылып турат. Азыр мынакей бул Кант шаары. Мына адистер ишмердүүлүгүн жүргүзүп атат. То есть бул жерде толук биздин кызматкер менен жарандардын ортосунда болуп турган процессти толук көзөмөлдөгө берет. Баардык республика боюнча 150-дөн ашык камера орнотулган. Онлайн форматта контролдо турат жана атайын бөлүмдөр анализ мониторинг чыгарып турушат. Ошонун негизинде дагы кандай кемчиликтер бар болсо, ошолорду жокко чыгаруу максатында иштер жүргүзүлүүдө. А негизи мекеменин негизги милдеттери кайсылары? Автоунааларды каттоо, кайрагаттоо, айдоочу бөлүп берүү. Туура айтасыз. Негизи мекеменин негизги милдеттери болуп ошол саясатын жүргүзүү, транспорт каражаттарын каттоо, кайрагаттоо, учеттон чыгаруу, ошондой эле айдоочулук көлүктү берүү, экзамен сынактарын алуу негизги бизге болуп саясат ошондо бекитилген. Негизи буга чейин деле ушул унааларды каттоо, айдоочулук күбөлүк, эми азыр баягы айдоочулук күбөлүк берүүдө мындай бир системага көзөмөл жакшы болуп калды, коррупциялыкка жол берилбей. Азыр кандай сиздердин мекемеде? Өткөн жумаларда эле сиздердин бир канча кызматкерлери ушул коррупцияга шектелип кармалышты. Коррупция менен күрөш кандай жүрөт? Биринчи бул айдоочулук күбөлүк боюнча туура, бул бүгүнкү күндө аябай актуалдуу темалардын бири болуп турат. Себеби мына өлкө башчынын контролуна чыгып айтылып атат, ушу туган күндөргө айдоочулук күбөлүк мындай подарок иретинде берилчи деп. Мен бүгүн жоопкерчиликти айта алам, себеби андай көрүнүш бүгүнкү күндө жокко эсе. Себеби бул бир гана контролдон тышкары ушул биздин кызматкерлердин жумуш алып барууда өздөрүнүн баягы кесипкерлигин көрсөтүүдө. Бул бир гана баягы камераларды коюп коюп же болбосо жанагы металлскетлерди коюп коюп контролдон тышкары дагы ушул жарандар өздөрү дагы азыр мындай моралдык жактан уже мындай ойгонду десем болот да, өздөрү ушул биз ай сайын рейтинг чыгарып турабыз автошколдордун. Республика боюнча 300-дөй автошкол бар, адашпасам. Ошол автошколдордун рейтингин өздөрү жарандар издеп, кайсыл автошкол сапаттуу билим бере алат деп өздөрү ошол жакка умтулуп башташты. Анан бул жерде эми дагы бир сөздөр бар, баягы унаа мамлекеттик мекемеси ошо коррупциялык баягы тобокелдиктерге жол берип атат. Себеби ошол тест көрсөтүлгөн суроолорду аябай оорлаштырып койгон депчи. Ушул
моменттен пайдаланып, маалымат ретинде айтып койгум келет. Ошол негизги суроолор бул көптөн бери 14-жылдан бери актуалдаша элек болчу да, биз 22-жылы муну актуализировать эттик. Бүгүнкү действующий ошо нормаларга, мыйзамдарга дал келгенде кылып, ошол комиссиянын негизинде жүргүзүлөт. Эми комиссиянын курамында Билим берүү министрлигинин өкүлдөрү бар. Жогорку окуу жайынын мугалимдердин санынан турат. Ошондой эле саламаттык сактоо министрлигинен бар. Жанагындай жол кырсыгы болуп кетсе да, доврачебная помощь деген бар. Жгуттарды кандай коюш керек, кислородный баллонду кантип бериш керек, ордунан кандай жылдырыш керек же дагы бир ушундай көрсөтүү үчүн. Андан тышкары жол коопсуздугун камсыздоо башка башкармалык кызматкерлери бар. Андан тышкары ошол эле окуткан автомектептердин өкүлчүлүктөрү менен биргеликте мына 22-жылы сентябрь айынан баштап 721 билет актуалдаштырылды. То есть бул жерде бүгүнкү замандын талабына ылайык вопростор, суроолор бекитилген. Эми бул суроолорду актуалдаштыргандан кийин бул суроолор кайдан келип чыгат? Ошол автошколдор окутуп аткан китептер, методикалык жанагы пособия китептер ошолордон эле алынган. То есть курсант автошколго барып сапаттуу окуган курсант ошол китептердин ичиндеги суроолорду биздин тест суроолордон таап чыгат. Бирөөнө дал келет, сайкеш келет. Эми андан тышкары жана транспорт каражаттары менен жанагы массовый бул жалпы маалымат каражаттарына чыккан бул коррупциялык көрүнүштөр боюнча ошол УКМК кызматкерлери менен биргеликте бизде ар дайым иштер жүрүп турат. Ушул бүгүнкү жанагы кармалган иштер боюнча совместно иштер жүргүзүлгөн. Бул жерде биздин кызматкерлер менен ошо транспорт каражаттарын ташып алып келчү жарандар менен бир схемаларга мындай схема түзүлдү деген бир схема ошо шек бар да. Эми азыр тергөө жүрүп жатат. Ошо тергөөнүн жыйынтыгы чыккандан кийин анык болот. Бирок муну негизи болтурбоо максатында азыр биз борбордук аппараттан санариптештирүү багытында көп иштер жүргүзүлдү. Мына азыр ушул 24-жылдын 1-кварталынан баштап баардык транспорт каражаттарын алгачкы каттоодо сырткы өлкөдөн келгенден кийин баарын тең бул борбордук аппарат аркылуу азыр өтөт да. Жеринен кызматкерге жарандар келгенден кийин баардык документти электрондук жана сиздер көргөндөй скан аркылуу бул жака базага киргизилгенден кийин биздин борбордук аппараттын кызматкерлери баардыгын талдап карап чыгып андан кийин гана анан территорияга каттоого уруксат берилет. Бул дагы бир коррупциянын бир көрүнүшүнө бөгөт коет дейм. Андан тышкары жанагы эсиңиздерде болсо керек, Эртай Искаков деген активист ушул Карчек биздин сайт бар, ошол жерге жанагы транспорт каражаттары из будущего деп чыгарып калат. Ал көрүнүшкө негизинен толук бөгөт коюлган. Себеби ошол жанагы замена кузов же дагы бир ушундай терс көрүнүштөрдүн баарына 22-жылдан баштап толук бөгөт коюлду. Мындай көрүнүштөр уже жокко чыгарылды. Себеби ошол замена кузов жана башкалардын баарын тең мыйзам чегинде азыр өзгөртүүгө киргизилди да. Ошол жерден кошумча маалымат ретинде айтып кетейин, ушул айдоочулук күбөлүктү алууда бул дегиле ушул айдоочулук күбөлүктү алууда ар кандай сын пикирлер айтылып келет да ушул мекеменин дарегине. Эми бул жерде баягы комплекстүү иш чаралар жүрүп атат. Ошол эле жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы менен жумасына бир жолу адам өмүрү баарынан кымбат аттуу сабактар өтүлүп келет. Бул автошколдорго биздин кызматкерлер менен жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери биргеликте ошол курсанттарга барып адам өмүрү баарынан кымбат бул ички иштер министрлигинин талабынын негизинде жүргүзүп келе жатат. Бул 42% бир жыл ичинде жанагы водитель ДТПга кабылганда со стажем до одного года деп анализ жүрөт, ошону 42% азайтты десем болот. Анан эми негизи эле бул көчөгө биздин келип туруп ошол экзамендер баары сынактардан ийгиликтүү өтүп кетип ошол рульду башкарууга ээ болгон документти алгандан кийин бул айдоочулук күбөлүктү бул жаран көчөгө транспорт каражатын айдап чыгат. Айдап чыкканда ошол жарандар баягы кызыл светке токтобой кетип калса эле ушу айдоочулук күбөлүк сатып алган деген сын пикирлер айтылат да. Эми мен буга толук кошула албайм. Себеби автомектептерде болушунча баягы жарандарга тиешелүү мыйзам чегиндеги билим берүүгө аракет жүрөт. Андан тышкары жанагы эми жолдо жүрүү маданияты дейбизби же бир солидарность дейбизби ошол бизде көп мындай сакталбайт да. Мына баарыбыз эле мына жолдо жүрөбүз. Айдоочулардын маданияты деп айтып кетсем болот да. Ушул жерден ушул айдоочуларга да кайрылып кетет элем. Бирибизди мындай сыйлап айдасак,
Kısaca айдоочулук көлүк боюнча маалымат берип кетсем, 23-жылы жалпы республика боюнча 129,706 курсант айдоочулук көлүккө ээ болду. Анын ичинде 3484 бул жанагы эл аралык үлгүдөгү айдоочулук. Бул жанагы 3 жылдык мөөнөт менен башка өлкөлөргө барып, жана курдовой тракторда айдап жүрсө, да ошону айдоого мүмкүнчүлүк берет. Мурдагы жылдарга салыштырмалуу кандай көрсөтүү? Жанагы эле багы ошол акча берип алып аткан учурда кандай болгон, азыр кандай болгон? Эми бул негизи комиссионный орган да. Биз багы айдоочулук көлүк берип атканда азыр мына жеринен барып көрөсүздөр. Ошол айдоочулук курсанттар айдоочулук көлүк алган келген курсанттар экзаменациондук залдарда бардык экзаменациондордо ошол жол коопсуздугун камсыздоо кызматкеринин мүчөсү бар. Ал жерде баягы общественник, ат общественность окот, коомдун бир өкүлү бар, анан комиссия ар дайым да алмашылып турат да. Эми мурдагы жылга салыштырмалуу айта кетсем, 22-жылы 167 000 курсант алган, 21-жылы 202 000 курсант алган, анан кийин 20-жылы 187 000 курсант алган. Быйыл ушу кичине азыраак болуп турат, 129 000 курсант. Демек талап күчтүү, азыраак киши алып атыптыр да. Антип да айтып кетсек болот. Антип да айтып кетсек болот. Ошол жерден кошумча айта кетчү нерсе, биздин жарандарга дагы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул санарипти өнүктүрүү министрлиги менен биргеликте, ошондой эле тышкы иштер министрлиги менен биргеликте 22-жылдан баштап ушул сыртта жүргөн мигранттарга бул кандай мүмкүнчүлүк берет? Биздин жарандар ошол башка өлкөдө жүрүп айдоочулук көлүгүн жоготуп алган болсо же баягы айдоо жарактуу мөөнөт өтүп кеткен болсо баардык биздин Кыргыз Республикасынын өкүлчүлүктөрү, консулдук өкүлчүлүктөрү кайрылып ошол эле биздин өкүлчүлүктөрдөн сүрөткө түшүп ал жак менен биздики интеграция бал, бул жерден биз айдоочулук көлүгүн салып жөндөтө алабыз. Аркет бул жерден биз аныктама беребиз. Ошол өкүлчүлүктөр жеринен мигранттарга бул келип баягы убакыт үнөмдө да келип кетпейли, ошол жерден айдоочулук көлүктөрүн алат. Бүгүнкү күндө ошол проект ишке киргендиктен баштап 5850 сыртта жүргөн биздин жарандар айдоочулук көлүктөрүн жеринен алып кетишти. Бул дагы бир санарептештирүү багытында жетишкендиктерди айтып кетсем болот. Буга чейин мисалы Москвада иштеп жүргөн жана такси айдаган кыргыз жарандары болсо айдоочулук көлүгүн жоготуп алса, бул жака келип кайра кетиш керек, анын баары чыгым, убакыт. Азыр ушундай мүмкүнчүлүк түзүлгөн, жеринен барып туруп өкүлчүлүктөрдөн айдоочулук көлүгүн алса болот. Бул жерден кошумча экзаменциондук зал ачылды. Бул кандай мүмкүнчүлүк берет? Бул жерге мына ушул 24-жылдын 1-чи кварталынан баштап курсанттарга баягы дем алыш күндөрү да иш күндөрү болот да. Дем алыш суббота, воскресенье дагы жарандардын ыңгайлуулугуна карап ушу тынымсыз курсанттарды кабыл алабыз. Бул жерде мына өзүңүздөр көрүп тургандай баардыгында ачык, прозрачный Казакстандын өлкөлөрүндө баардык экзаменциондук зал ушундай айнектер менен орнотулган. Биз дагы ошо пилоттук режимде ушу жаңы мындан кийинки ачыла турган экзаменциондук класстын баарын тең ушундай форматта ачууну көздөп жатабыз. Себеби бул ошол келген жанагы курсанттарды алып келген ата энелери болобу, жакындары болобу өзүнүн курсанттар кантип экзамен алынып атат процесс жүрүшүнө көзөмөлдөгө, кошумча көзөмөлдөгө мүмкүнчүлүк берет. Бул жерде бир 70ге жакын компьютер бар. Бул жерге ушу 24-жылдын 1-чи кварталында ачылыш болуп өтөт. Ар бир бөлүмдө республика боюнча ушундай класстар бар да азыр, э? Республика боюнча бизде 33 бөлүм сектор бар, анын 26 бөлүмүндө ушу экзаменциондук залдар орнотулган. Курсанттар теориялык сынакта ийгиликтүү өткөндөн кийин практикалык сынакка мүмкүнчүлүк берилет келүүгө. Бул жерде 8 этап көрсөтүлгөн, ушул 8 этапты ийгиликтүү айдап өтүш керек. Бул жерде ушул автошколдор менен биргеликте мына графиктер, расписаниялар бекитилген. Ошонун негизинде автошколдор ушул транспорт каражаттарын алып келип бизге камсыздап берет. А бул жерде атайын бекитилген инструкторлор бар, видеокамералар бар, ошондой эле ар бир транспорт каражатында регистратор деп коет. Ал регистраторда түшкөн видео, ошол түшкөн видеону борбордук аппаратка берилип, ал жерден талдоо жүргүзүлүп, контроль да кошумча жүргүзүлөт да. Ошол курсантты биздин инструктор мыйзам чегинде
уруксат бердиби, өтпөй калбай баягы өз ара кызыкчыл болуп кеткен жокпу деген туура иретинде кошумча да контроль жүргүзүлөт. Мына бул жерде бүгүнкү күндө канча курсанттан алдыңыз? Жүрүңүз. Жүрүңүз четинен көрөлү. Bir günde kaç kursdan tal otasınız? Kategori hazır saatte bir. 60'da kişi oldu. 60'da kişi geldi mi? Registrator var içinde. Registratorlar var. Bunda bu A kategori. Motosikl ayda şimdi motosikl. Buna mekemenin özün üstüge bu. Şunda öyle bunda grudoy автотранспорттар var. Прицептер var. Автобустар var. Кайсы тиешелүү категорияга курсант айдоо жүрүш керек болсо, баардык транспорт каражаттар менен ошо автоколдор менен биргеликте практика сынак өткөрүлөт. Бул Бишкек боюнча, э? Бул Бишкек боюнча. Баардык автошколдордун баары, автомектептер. Жок, жарандын өз каалоосу. Бул жерден да келип өткөзсө болот. Мисалы, Баткенде өзүнүкү бар, Нарында өзүнүкү бар. Же болбосо ал курсант Нарындан окуп келип туруп, теорияны Нарындан тапшырып, практиканы Бишкектен тапшыра берсе болот. Ал жарандын өзүнүн каалоосу, баягы по месту пребывания деп коет го, кайсыл жерде жүргөн болсо. Демек, мурдагыга салыштырмалуу кичине талаптар өзгөрүп калыптыр да, э? Айдоочулук күбөлүк алууда, э? Негизинен талаптар өзгөрүлдү десек болот. Өзгөрүлдү, күчөтүлдү, жаңы нормалар киргизилди, инструкциялар бекитилди, кошумча нускамалар бекитилип атат. Ошондой эле бул биздин инструкторлорго кошумча сабактар өткөзүлөт ар дайым баягы кесип билүүнү жогорулатуу максатында. Автошколдор менен биргеликте, жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери менен биргеликте ар дайым ушундай кесип билүүнү жогорулатуу иретинде кошумча семинарлар, дагы бир ушундай ишмерликтер ар дайым жүргүзүлүп турат. Күнүнө канча адам баягы экзамен тапшырат деп? Негизи күнүнөн ушул негизи бир миңге жакын курсант болуп турат. Эми бул деле баягы статистика күнүнө миңге жакын бул республика боюнча. Мисалы кечээ күндүкүн карап кетчү болсок, мына кечээ күнү 21-инде республика боюнча 979 курсант катталган. Анын 607 өтпөй калган, 201 өткөн. Бул 24% түзөт. Бишкек шаары боюнча айта турган болсок, мына Бишкек шаары боюнча 159 курсант катталып, 100 курсант өтпөй калып, 25 курсант өткөн. 34 курсант келген эмес. Бул өткөндөгү жылдарга салыштырмалуу азайды десек болот да. Анан биз жанагы транспорт каражаттарын республикалык бюджетке бөлүп деп атпай, андан тышкары дагы ушул 24-нчү жылга ушул каражат каралды. Ушул унаа мекемесине өзүнө транспорт каражаттарды алуу. Ошо 24-нчү жылы ушул бөлүмдөргө өзүбүзгө ушул практика сынактарын сапатын жогорулатуу максатында жана коррупциялык тобокелдиктерге жол бербөө максатында ушул мекеме ар бир бөлүмгө ушул жаңы транспорт каражаттары менен камсыздалат. Негизи ушул унаанын астында автомектеп ачуу боюнча демилге болуп атпайбы деле кандай болот? Эми ал демилге азыр каралууда, ал негизи демилге зарылчылык барбы негизи? Биздин анализ боюнча республика боюнча 300 жакын автошкол бар. Бул автошколдорду ошо талдап чыгыш керек, канчасы жеке менчик, канчасы мамлекеттик, жанагы профессионалдык лицейлер бар. Ошолорду биз сыра баарын талдап чыгып, анализ чыккандан кийин анан толук маалымат иретинде биз айталы. Себеби азыр автошколдор жетиштүүлүгү количествода дейм да. Негизи мындай сапаты кандай жогоруда, сиз айтпадыңызбы, алардын сапатын кандай окутуп атат, текшерүүгө мүмкүнчүлүк барбы силерде? Текшерүүгө биз ушул ар бир ай сайын ушу автошколдорго рейтинг жүргүзөбүз. Бул өзүбүздөн чыккан маалымат боюнча ошол кайсы автошколдун курсанттары бир айда катталган курсанттардын канча пайызы ийгиликтүү тапшырылды, анан ошону ай сайын биз чагылдырып соцсеттерге чыгарабыз. Ошол көргөн жарандар жанагы кайсы автошколго барып окуйм дегенде баягы үйүнө жакын жерде барып окуйбу же ушул рейтингге карап окуйбу, ал өз каалоосунда. Ошолордун максатында биз ушул рейтинг чыгарып турабыз ай сайын. Рейтингте эми лидирующий автошколдор бар, азыраак курсант алган автошколдор бар, көбүрөөк курсант алган автошколдор бар. Ну ошого жараша баягы өз ара ички конкуренция жүрүп турабы дейм да, ошо курсанттарды өзүнө тартуу жана сапаттуу билим берүү боюнча ошо конкуренция жаратуу максатында. Бизде былтыр ушул жол коопсуздук боюнча мыйзамдар өзгөртүлбөдү беле, күчөтүлдү айдоочуларга талаптар. Анан кайра экзамен тапшыруу, кайра баягы сынактан өтүү сыяктуу бир талаптар кирбеди беле? Аны дагы сиздер өткөрөсүздөрбү ушуну? Эми курсант бул автошкол, автомектепти бүткөндөн кийин ички экзамендери бар. Ички экзамен ийгиликтүү тапшыргандан кийин колуна окуп бүткөндүгү тууралуу документ берилгенден кийин ал уже экзамен бизге дата уже коюлган болот. Бизге келет. Мурдагы нормалар боюнча 3 жолу тапшыра албаган курсант кайта кошумча саат окууга жөнөтүлчү. Ал жерде дагы баягы коррупциялык көрүнүш пайда болду деген сын пикирлерди эске алып
Kadir neograniченный да, өтпөй калса кайра 10 күн сайын, 10 күн сайын кайта даярданып келип тапшырууга мүмкүнчүлүк бар. Өткүчөктү ала берет. Анан азыркы ошо токтом долбоору менен азыр өтпөй алган курсант 10 күндөн кийин келип атат, ошону 3 күнгө жылдыруу иш кылып атабыз да, азыр ошо 3 күндөн кийин эле кайра келгендей. Себеби 10 күн баягы көбүрөөк болуп калат экен да. 23 жылдын март айынан баштап нормаларга өзгөртүү киргизилди, баягы айдоочулук көйлөгүн лишение деп коёт го. Лишение ошондой эле кайра экзаменге жөнөтүү боюнча бул жана бир календардык жылда 3 грубый нарушение кылса бизге экзаменге жөнөтүп алат. 23 жылы катталган жок, ушу 24 жылы келсе силерге кабарлап коеюн, кандай иретте болот. Бул эми баягы бир жылдын ичинде 3 грубый нарушение кылыш керек да водителдер. Эми азыр могу коопсуздук шаар долбоору ишке киргенден кийин баягы айдоочулуктар, айдоочулар андай боло эле экен деп эсептейм. Нарушенияларга барбай калды го деп ойлойм. Бир жолу штраф төлөгөндөй эле. Штраф төлөгөндөн үзе андай нарушенияга барбай калышты окшойт. Автоунун каттаганга чейинки процесс окшойт да? Процесс эми бул жерде транспорт каражаттарын кароо атайын аянтчасы, мына транспорт жүргүзөр өзүңүздөр. Мына бул жерге транспорт каражаты келди. Бизде мынакей ушу электрондук планшет. Саламатсыздарбы? Мынакей планшет менен жарандар кайрылат. Мынакей техпаспорттун кичине көрсөтүп койсоң бизге. Мына бул транспорт кароого келди. Бул баягы электрондук архив түзүүгө жардам берет да. Бул жанагы бул транспорт каражаттарынын ордуна башка транспортту может өткөзүп койбош үчүн же болбосо ушул жерге келгендиги тууралуу бул аныктама берет. Бул алты тарабынан сүрөткө тартылат, ошондой эле кузову тартылат жана ошондой эле спидометр, одометр деп коет да. Ошол сатып алуу моментинде канча километр айдалып жүргүзүү деген тастыктама да. Анан бул маалыматтар? Бул маалыматтар электрондук маалыматтык базага сакталат. Мына азыр кузовун карап атат, мына бул жерден көрүп койсоңуздар болот. Мына бул жерде ар бир транспорт каражатынын өзүнүн кузовунун номери бар. Мына бул жерде сүрөткө тартылуу. Все уже бул автоматтык маалыматтык базага уже сакталды. Бул жерде бизде эки түрү осмотр бар. Мына бирөө бул жеринен кароо жана ошо жарандардын кайрылуусу менен транспорт каражатын турган жеринен барып кароо. Мына 23 жылы 4,5 000 жаран барып эми техникалык абалы болуп калат. Мында жол сыйгалакта дөңгөлөктөрүн мүмкүнчүлүгү баягы жайкы дөңгөлөктөр болсо техникалык себептерден келе албаган транспорт каражаттар жеринен барып кароо дагы мүмкүнчүлүгү каралган да. Үйүнө болсо үйүнө барып карылып кетет же дагы бир жерде бир техникалык себептерден бузулуп турган болсо барып жеринен карап келет. Бул эмне болгон машина азыр? Бул кайра каттоого келди окшойт э. Алгачкы кайра каттоого келди. Мына жарандар кайрылды, планшет менен сүрөткө тартылып ушу базага толук уже киргизилди. Бул азыр ичине биздин бөлүмгө кайрылганда бул жалгыз эле ушул жердеги бөлүмгө эмес республика боюнча баардык бөлүмгө жаран кайрылса мүмкүнчүлүгү бар. Бул 10 күнгө чейин ушул сүрөткө тартылган ушул кароонун мүмкүнчүлүгү 10 күнгө мүмкүнчүлүк берет да. 10 күндүн ичинде барып катташ керек, кайра катташ керек. Биздин бөлүмгө жанагы транспорт каражатын каттоонун осмотрдан көрүп келгенден кийин мына бул бөлүмгө кирет. Бул бөлүмгө киргенде булар сурап билүү рецепция. Бул жерде атайын кызматкерлер отурат. Бул айдоочулук көлүк боюнча маалымат берүү, курсанттарды каттоо, качан экзаменге келет, качан практикага барат, ушул жерден толук маалыматты алып турат. Андан тышкары бул жерде транспорт каражаттары боюнча, каттоо боюнча документтердин толугун бир сыйра булар карап көрүп электрондук кезекти бул жака жарандарды жөнөтүшөт. Маалымат берүүчү. Маалымат берүүчү. Бул жерде ошондой эле карчек, бул жерде карчек иштеп атабы? Мына бул жерде карчек көрсөтүлгөн, төлөм кейжи иштеп атат. Жарандар келип бул жерде алгач каттоодон биринчи ошо транспорт каражатында штрафтар барбы жокпу, транспорт каражаттарын төлөгөндөн кийин анан биздин кызматтар көрсөтүлө баштайт да. Мына бул жерден проверка кылып туруп бир сыйра текшерүү жүргүзүп койсо болот. Андан тышкары бүгүн канча электрондук кезек берилди? Бүгүн азыркы кезек
557 киши. 557. Транспорт каражатына биринчи анда көрсөтөйүн. Мына биринчи транспорт каражаттары боюнча мына бул жерде өзүңүздөр көрүп турган арез залог деп турат. Транспорт каражаттарын күрөөгө коюу боюнча же залогтоо боюнча бул жерге жарандар кайрылып же дагы башка финансовый компаниялар бул жерге арыз негизинде кайрылып коюп, анан кайра чечип кетсе болот. Негизи бир күндө канча киши келет бул жерге? Аябай көппү? Негизи ошо 500-600 ортосунда болуп турат. Бирок толук бул жерде аларды телегенге шарттар түзүлгөн. Себеби мында дем алыш күндөрү биз эс алчу элек 23-жылдан баштап дем алыш күндөрү дагы иш күн бизге. То есть бул жерде баягы тынымсыз. Ошондой эле түшкү тыныбыз жок. Шарттар түзүлгөн. Демек кезек-кезек менен иштешет экен. Кезек-кезек менен иштешет түшкү тыныбы. Мына мисалы бул жака өтүп көрсөңүздөр жүрбүз. Мына бул жерде алгачкы каттоо боюнча экен транспорт каражаты. Мынакей бул жерде арызды биздин кызматкер түзгөндөн кийин бул жерде баардык маалымат көрсөтүлгөн. Транспорт каражаты, чыгарылган жылы, двигательдин баягы кубаттуулугу, ошонун баары көргөзүлгөндөн кийин бул жерге төлөмү автоматтык түрдө программадан эсептелип чыгып туруп, жалпы сумма мынакей 56370 сомду көрсөтөт. Жарандар бул жерден мына ушул жанагы QR-код менен эле мобилдик тиркем менен төлөмдөрдү жүргүзүп койсо болот. Ошондор программага кирип туруп фотосун көрсөтүп койчу. Мына жарандарды кирди. Мынакей бул жаран. Жаран өзү өттү. Саат канчада түзүлгөнү осмотрда көрсөтүп койчу. Канчада осмотр барып туруп өткөнү кароо. Осмотрда туруп. Жанагы маалыматтар. Жанагы маалыматтар мына бул жактан автоматтык түрдө түшүп, убакыт саатынан бери кайсыл кызматкер кайсыл жерден жүргүзгөнү маалымат автоматтык түрдө баардык республика боюнча ошондой эле бизде контроль бөлүмүндө турат. Анан муну алгандан кийин бул жаран бул жерде мобилдик тиркем менен эле төлөө жүргүзгөндөн кийин кызматкер айдоочу транспорт каражатынын көбөлүгүн жүргүзөт. Канча убакыт кетет бир автоунааны каттоого? Бияктан 5-10 күн кетет. Техпаспорттор жарым саат кетет максимум. Эл жокто батыр. 15 мүнөттө чыгат. Бул биринчи жолу каттап аткандагысында э? Кайра каттоогочу? Кайра каттоого. Кайра каттоо кичине жеңилирээк болот, себеби уже негизги маалыматтар уже базада сакталган. Анан бир гана сатуучуну сүрөткө тартат, мына көрсөтүлгөн камерада менен алуучуну көзөмө сүрөткө тартуу боюнча. Башка деле мындай убакытты кармоочу бул жерде маселелер көрсөтүлгөн эмес. Канча кызматкер бар жалпы? Жалпы шаардык боюнча 73 кызматкер бар болот. Салык кызматы менен интеграция жүргүзүлгөн, ошо жарандардын төлөгөн жанагы налогтору боюнча да мында бул жерден көрсөтүлүп турат. Жаран төлөгөнбү, төлөгөн эмеспи толук маалымат. Админ информация бар да, алмашуу. Келинчегинин уруксатын берип атат бул жерде. Үй бүлөлүк кодекске ылайык келинчегинин уруксатын берип атат. Жолдошуна сатууга же алууга. Ал жолдошунун да уруксатын сүрөткө тартабыз. Ким? Так, бул сатуучу экен. Сатуучу ар жакта турат дегине. Алуучуну көрсөтүп кой. Мына алуучу жолдошу и келинчеги. Бул алуучу э. Келинчеги катышып сүрөткө тартат келинчегин. Письменный макулдугун бергенден кийин ал кишини да сүрөткө тартып, эртең учурда менин уруксатым жок, сатылып кетти деген маселе көтөрүлбөш үчүн. Ошондой дагы процесс бар экен да э. Ошондой эле жанагы төлөмдөрдү көрсөтүү кызматтардын төлөмдөрүн мобилдик тиркемелерин чыгарып мына баардык жерде кассалар орнотулган. Кассадан тышкары мына жарандар бул жерде терминалдар аркылуу төлөмдөрдү жүргүзүп алат мынакей. Бул жерде баягы государственные услуги деп туруп, мамлекеттик кызмат деп туруп бул жерде толук көрсөтүлгөн. Оплата за УНА. Баардык код, ар бир арызда код оплата бар. Ошол УНА деп көрсөтүп туруп, бул жерден кодду киргизсе сумма чыгат, сумманы төлөп койсо болот. Бул жерде баягы кезексиз, түшкү тыныбуусу жок бул кассалардын. Бул дагы бир жарандарга шарт түзүү максатында альтернативдик кошумчалар бул жерде орнотулган. Терминалдар ар бир бөлүмдө, республика боюнча ар бир бөлүмдө терминалдар бар. Банктар деле ошол эле кызматтарды кылат. Банктар деле ошол кызматтарды кылат. Экзам жакты бир көрүп коелу. Как раз мына бирге кирген жатышат окшойт. Экзамендерди автоматтан автошколдор бир алгач келген курсанттарды автошколдор өздөрү экзамендин датасы программа өзү коюп берет. Андан кийин курсанттын каалоосу менен кайсыл бөлүмгө кааласа ошол бөлүмгө барып туруп катталса ошол бөлүмгө анан келет жүрүңүз. Алгач курсанттар келгенде бул жерге атайын мындай жашикчелер коюлган. Бул жерге жеке буюмдарын
телефон жана башка буюмдардын баягы экзамен убагында залакасы тийип калбаш үчүн бул жерге атайын ар бир республика боюнча бардык бөлүмгө коюлган. Бул жерге жеке буюмдарын коюп, анан бул жерде эми өзүңүздөр көрүп атасыз, ушу жыл ичинде 40'tan aşık материал укук коргогондон өткөрүп берилди. Баягы камералар менен, топчулар менен жана дагы бир ушундай тыюу салынган предметтер менен экзаменге өтүүгө аракет кылып атышат курсанттар. Бул ошонун мына бөгөт коюу максатында ушул аркаларды атайын. Мынакей мына сиз мына ушул телефон менен мына азыр эмне берет? Мынакей көрдүңүзбү? Сигналды берип атат. Анткени сиздин жаныңызда атайын ушундай буюмдар бар, булар менен өтүүгө болбош керек. Анткени экзамен өтүп атканда тоскоолдук болбош керек. Андан чыгары мындай бизде металлоискательдер бар, ошондон кызматкерлер бир сыйра карап туруп толук баягы тыюу нерселердин баарын, тыйылган нерселердин баарын алгандан кийин анан курсанттарга экзамен өтүүгө мүмкүнчүлүк берилет. Анан мынакей курсанттар келип бул жерге баардык курсант айтылган убагында келип тестированияга отургандан кийин кызматкерлер бул жерге слайд-шоуду коет. Слайд-шоу орусча кыргыз тилинде эскертүү иретинде тестирлөөнүн жүрүү эрежесин бул жерде айтылат. Канча суроо берилет, 20 суроо берилет, 25 мүнөт берилет, канча суроого жооп бериш керек, канча суроого жооп бере албай калса экзаменден, сынактан өтпөй калат. Жалпы ушул курсанттарга маалымат иретинде. Анан мына бул жерге курсант келип отургандан кийин мына документтер биздин адистерде бул жерден курсант өзү гана болуш керек бул жерде. Өзүнөн башка жаран келсе башка адамга тест суроолору ачылбайт. Мисалы бул жерге азыр код берилет, ошол код менен ошол эле курсант келе алат. Башка курсант келсе бул тестирлөөнү жүргүзбөйт. Же башка биздин кызматкерлер келип жанында жардам берейин десе бул автоматтык түрдө токтоп калат. Бул Бишкек шаарындагы авто мектептердеги бүткөндөрдүн барып ушул жерден тапшырат, э? Алгачкы авто мектептерди бүткөн курсанттар ошол кайсыл райондо бекитилген бөлүм болсо ошол жерге барат. Андан кийин кайсыл жерде жүргөн болсо, мисалы Бишкек шаарында окуп бүткөн курсант Таласка барып калса бир иштер менен ал жерден деле катталып ал жердеги экзаменге бөлүмүнө бара берсе болот. Же көлгө, баардык бөлүмдөргө республика боюнча бара берген шарт түзүлгөн. Канчанчы жолу келдиңиз? Бияка келгениме үчүнчү. Үчүнчү жолу келип өтүп атам. А мурдагыларын эмне өтпөй калат? Бир төртүнчү жолу тапшырдым да. А бүгүн төртүнчү жолу? Мындан башка айылда тапшыргам. Жаттабаганыма, эме кылганыма өтпөдүм. Жакшылап аракет кылдым, жаттадым, өтүп кеттим буюрса. Биринчи жолу окуп, биринчи жолу алып атам. Кандай болду сынак? Сынак жакшы. Жана жолдокей жердеги эле вопростор телефондон даярданганбыз. Жакшы, жеңил эле болду буюрса. 10 мүнөткө жетпей эле чыктыңыз, э? А тиги экзамен тапшырып аткан жерди кантип сиз көзөмөлдөй аласыз? Баардык камералар бизде атайын бөлүм бар. Ал жерде негизи Бишкек шаары боюнча 50 жакын камера орнотулган. Ал жерде дагы бир 6 камера орнотулуп турат. Өзүндө бул жанагы ноутбукта экзамен тапшырып аткан компьютердин өзүндө да камера бар. Ал дагы сүрөткө тартып турат. Ар бир жооп берген сайын сүрөткө тартып турат. Курсанттар ийгиликтүү мынакей сүрөткөчү баарын бүткөндөн кийин мына бул жерден биздин кызматкер жарандарга электрондук кезектин негизинде айдоочулук көйлөктөрдү берет. Бүгүн канча жаран айдоочулук көйлөгүн алып кетти? Электрондук кезегин көрсөтсөң жаңы эки. Электрондук кезек 70 болгон. 70 киши мына бул жерде бар келген айдоочулук көйлөктүн баары мынакей мында фамилиялары менен бөлүнүп көрсөтүлгөн. Мынакей кимдерге келген болсо аларга жарандарга билдирүү барат смс иретинде. Анан кийин бул жерден келип убактысы болгондо келип өздөрү келип журналга кол коюп программага тастыктама берилип анан алып кетишет.
3 күндө эле даяр болот экен да, э? 3 күндө даяр болот. Bizde dayar bulgan nömerlerdi berüü salastarbı? Mına bul tranzittik nömer. Bul tranzitken. Bul biz uşun 23-cü yıl işlep çıkkanbız. Bul çetülkügö ketken transport karajatları. Bul da bilseğizler ba açtı formatında baraka berilçü da. Hazır bunu biz uşu infokom işkanası menen birgelikte işlep çıkıp Kırgızstanda bardık yerden bekitip çetülkügödön çıkkan transport karajatlarında uşunda tranzit nömerler berilip atat. Barakta veya barakta çayırı palatı da buzlu palatı olsa alda bir soru cevap başlıyor. Ne transit numarı bu transport harcattı? Kaç kişi var tat? Rusya ülkesinde. Burada Bişkek şehrin turgunu Bişkek şehrinle memleket belge alacak. Hazır o şöyle Göldün caranı, Ceyoğlu'su, Narın oblasına katılan caran gelip durup bağırdık regionun memleket belgesini alabilirken mümkünçülük düzgün. Siz айтып отасыз, ишендирип бизди. Бизде дайыма эле иш ушундай, силер келди деп даярданган жокпуз деп. Рахмат сизге, ишиңизге кирип калыңыз. Ээ, рахмат, силерге да рахмат. Атайын ушундай убакыт бөлүп келдиңиздер. Эми бул чындыгында деле азыр мына цифровизация боюнча, санариптештирүү боюнча биздин ушу аткарылган иштер боюнча кыскача маалыматтарды бердим. Муну ар бир күнү келип эле өзүңүздөр таанышып кетсеңиздер болот. Ар бир бөлүмдө бизде ишеним телефондору көрсөтүлгөн. Ошолорго кайрылып, консультация иретинде алып көрсөңүздөр болот, же да бир кошумча алынча бизге мындагы ишмердүүлүккө бир кошумча бир эмелериңер болсо, сунуштарыңыздар болсо, биз ар дайым иштешүүгө даярбыз. Келгениңизге рахмат. Рахмат анда сизге.